Тараган атак даңктын байырына, тагдырдын жаралыптыр кайырына, төрөлүп бир кичине үй бүлөдө, Таластын Шекер деген айылында. Таанылып бүт дүйнөгө атак даңкы, элдерге сиңген эле кадыр баркы, дүйнөдө жок жазуучу атабыздай, дүңгүрөгөн аты менен кыргыз калкы. Манас деген кыргызымдын алпы болгон, дүйнөгө аты менен бийик конгон, Чыңгыз ата Манастын ордун басып, Чыңгыз деген ат менен кыргыз толгон. Ааламга чыгармасы жарык чачып, адамдын окуганда көңүл ачык, айтылуу бир чыгарма тасма болуп, «Ак кеме» повестинен үзүндү ачып, бай бийлер кедейлерди уруп баскан, бактылуу жаштарына заарын чачкан, билдирип залимдерди кыргызыма, «Бетме бет» деген кырдуу китеп жазган. Дарактын жаңы ачкан мөмөсүндөй, дал келген эже-сиңди бөлөсүндөй, дем болуп ал замандын элесине, Дүйшөн агай мугалимдин төрөсүндөй. Жагымдуу, окуганда жылып чекең, жылдыздуу бир чыгарма эстеп экен, жайылып тилден тилге которулган Жамиля чыгарманын жылдыз экен. Күлгүндөй жаш кезинен калем кармап, күлмүңдөп турган жүзү жанды арбап, көлөсүп барыштаган издерине, Гүлсаратты жазган экен бизге арнап. Саамайын колу менен сылап тарап, согуштан келген экен кара барак, сабаалап учкан ойго алек болуп, санаган саманчынын жолун карап, домбурасын колго алып обон созгон, Раймаалыга ашык болуп ырга кошкон, казактардан чыккан ырчы Бегимай кыз сүйүү үчүн денесин отко тоскон. Алоолонгон ашыктыктан кайтты беле, аралаган ырчыларды миздүү жебе, сүйүүнү даңазалап турган ушул бул чыгарма махабат дастан эле. Эрте келген турналар келчи деген, эки жаштын сүйүүсүн берчи деген, эркелеген Султан Мурат каарманына эзелек кыз Мырзагүлдү энчилеген. Мөлтүрөгөн жаш сулуунун серээси, «Кызыл алма» чыгарманын энеси, көгүш жанган сыналгынын жүзүндө Сүймөнкулдун калган жаркын элеси. Көк тиреген бийик бийик зоолордо, чыгармасы көк мелжиген тоолордо, Ильяздын изи калган тапталып, Долон деген ашуудагы жолдордо.